Салам, достор! Сиздер менен Самат Аскарбеков, назарыңыздарда «Авторитет берүүсү». Бүгүн бизде конокто белгилүү фокусник, назарыңыздарда Али Кайыпов. Ассаламу алейкум! Ассаламу алейкум. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Иштериңиз? Жакшы. Сиз ар дайым күлүп эле жүрөсүз, э? Кичине ушу апам кичине кезде мени мондай уронила ушундай, поэтому нервный. Жакшы. Маанайыңыз кандай, жакшыбы? Сонун. Кандай келип алдыңыз? Жакшы. Жакшы, э? Анда бүгүн оюндун эрежесин сизге тааныштырып коеюн. Макул. Сизге бүгүн болгону беш суроо берилет. Беш суроо сизге 50 секундда берилет. Бир суроого, э? Бир суроого 50 секундда. Сиз суроо берем, жообун билсеңиз дагы, бирок өзүңүздүн телефондун контакттарына чалабыз биргеликте. Өзүм тандайм? Жок, эми биз тандайбыз, сиз менен чогуу биргеликте тандайбыз. Бирок койдуңуз, менде контакт көп да мындай. Эми көп болсо 6000 барбы? Жок. 6000 жок, э? 3000. 3000. А может, фокус менен 6000 кылып койдуңуз? Бирок тиякта контактта опасный номерлер бар да, сакталгычы мындай. Эми опасныйга чалбайт болчу э. Макул. Экинчи эрежени айтып коеюн. Эгерде биз сизге суроо бергенден кийин, ал суроону өзүңүздүн телефонго бирөөгө чалабыз, 50 секунддун ичинде сиз түшүндүрүп айтышыңыз керек, жооп алышыңыз керек. Сиз билсеңиз дагы, бирок алардан алабыз. Макул, мен айтпайм. Эгерде 50 секунддун ичинде ал киши жооп бере албай калып, убактыбыз бүтүп калып же туура эмес болуп калса, анда сизден 10 секундда минус кетет кийинки суроого. Макул, түшүндүм. Жарайбы? Анда даярсызбы? Ийгилик кылып өзүңүзгө. Так, мен эмне, телефон ачам, э? Телефонуңузду бериңиз биринчиден. Чехолуңуз күчтүү экен. Сизге жарашпайбы? Атайын сизге алып келдим, пиджагыңызга жарашты. Пантера кылып кой. Жакшы, анда эмесе кетели. Биринчи суроо берип алайын, э, сизге. Сиз, бирок сиз катуу кеттиңиз го, монтип контакттарды. Жок, мен сизге жетпейм го дейм. Мен кичине жайыраак болуш керек, сизге фокус батыраак да. Суроо берели, Адил мырза. Так, суроо берейин анда сизге. Кыргыз алфавитинде канча тамга бар? Кыргыз алфавитинде точно орусчадан азыраак же көбүрөөк, ушуну билем да мен. Ошо азыраак канча? Может, 100? Жок, анча деле эмес. 42? Жок. 51? 105. 105? Тамаша, ошо 104. 104. Жок, тамаша, бирок азыраак да кичине. Билесиз бирок, э? Билбейм да, поэтому айтып атпайм азыраак деп. Анда биз сурайлы, кимден сурайбыз? Так, Азим на фильм деген ким ал? Эмнеге, эмне? Азим на фильм. Азим на фильм, билбейт экенмин. Кастинг болгондо окшойт бир бала, аны билбейт экенмин уже. Ой, сиз. Айгерим Баду байке. Жок, ал мени мен кыздар менен, мен бойдокмун да, анан кыздар менен таанышканда кандай сактайм да, мени байке эле дей берет да, анан макул деп байке сактап салдым аны да. А этот Айдар шаурма даамдуу, может? Айдар шаурма даамдуу, эсимде жок ким экен. А может, сиз тааныбайт, да? Да, может, эми өзүм. Давай вообще. А могу Айжан Извращенка дегенчи? Айжан Извращенко, жок, аны чалбай эле коелу. А, чалбай эле. Ал точно алфавитти билбейт. Айжан Матаева агент. Аны да, агенттен, ал мурунку контакт. Мурунку да? Тет азыр агент жарайт. Жок, ал киши дагы жок окшойт. Понятно. Бүт менин контакттарымды көрүп атат бул балачы, опасный бала экен, елки. Айфон китайский деген. Ал аны коесу дагы ушундук бир жолу. Сизде кимде бар? Может, вариант сизде бар? Кимге чалыш керекпи? Азыр билбейт. Арсен КВН. Арсен, ал жок, ал орусча А, сүйлөйт. Ошондо орусча сүйлөйт. Түшүнбөйт. А может, ушунан сурап коелу кыргызчасын? Может, ал билет, чем анча мынча кыргыздарга караганда, может, орустар билет деген. Аскат күйе бала деген ким? Аскат күйөө балабы? Чалабы? Чала элекмин, макул. А кыргызча таң сүйлөйт. Ну, давайте. Сүйлөйт. Кыргыз алфавитинде канча тамга бар? Телефон алып коюш керек. Мен тааныса еще. Тааныбай да калышы мүмкүнбү? Канча күйөө бала бар ошондо? 104, наверное. Жок, бизди мен туугандарым көп да, бирок мен биякта шаарда өсүп билбейм да. Алло, Асхат, салам алейкум, кандай? Бул мен, Адил. Алейкум ассалам. Кандайсың? Жакшы, мен передачада отурам, менде убакыт ограниченный болуп атат да. Сага суроо: кыргыз алфавитте канча тамга бар? Уктап атасыңбы? 36. 36. Всё, чоң рахмат, рахмат. Так, куттуктайбыз, биринчи суроодон өттүңүз. Эй, туугандар жакшы турбайбы? Че, извращенкалар кандай? Кийинки суроо, даярсызбы? Экинчи суроо: Ромеонун фамилиясы ким? Неме окшойт, Сарымсаков эмеспи? Ромео должен умереть деген эмес, конечно. Ромео Сарымсакович жокпу? Сен билбейт экенмин келбесе. Неме, Сокулуктан болгон да апасы, билесизби, асыл баштан. Асыл башпы? Жок, сен кыргыз беле, тайкелериби? Көчүп кеткен да. Көчүп Просто кеткен, да. Кыргыздар кочевник болуп атпайбы. Бактыгүл маленькая деген ким ал? Билбейт экен. Мага просто кичинекей кыздар иногда чалат да, анан А этот мен алар менен жолугушпайм. Бактыгүл Бадыеванын кичинекей чагында сакындайт эмес белең? Жок, Бактыгүл маленькая, она маленькая, значит, еще. Может, актер Бектемир Мамаюсупов? Билбейм, сурап көрөлүкпү? Давайте. Алло. Эмне деп коеюн, Гамлеттин? Гамлет, нет, не Гамлет. Ой, А, Гамлет. Ромеонун. Ромеонун, не Ромеонун, Сарымсаков деп койсочу азыр. А, не болбой атат. Сизди тааныйбы? Тааныбайт. Бектемир. Вообще тааныбайт. 50 секунд. Мен андай атактуу актерлор тааныбайт вообще. Эмне болуп кетти телефон? Алло, Бектемир. Алло. Салам, как дела, кандайсың, как дела? Бул мен, Адил, фокусник. О, алейкум салам, брат, как ты, как жизнь, брат? Жакшы, братан. Этот, мен передачада отурам, кыргызча сүйлөшүш керек да. Анан сага суроо: Ромеонун фамилиясы ким болчу? Суроо, братан, жардам берип отурак, братан. Убакыт. Так. Ромеонун фамилиясы кандай болчу? Ромеонун фамилиясын билесиңби? Батыраак, братан, убакыт, братан. Тешебаев, Тешебаев. Все, рахмат, братан, рахмат, рахмат. Уттумбу? Адил мырза. Туура элеби? Нет. Сарымсаков эле болчу. Да. Сиз дагы билбейт экен, он Бектемир Мамаюсупов тоже не знает, оказывается. Экинчи суроого жооп табылган жок. Жок, ар жакты. О, братан, салам, кандай? Братан, мындай суроо. Кандай эле? Кеттик. Кеттик. Экинчи суроонун жообу туура эмес болуп калды. Значит, сизде, демек, 10 секундда кемиде. Макул. Анда эмесе, бул суроого жооп таба албай калды. Ушул суроону эле кайра улантабыз. Макул. Бирок башка кишиге суроо беребиз. Бирок сизде 40 эле секунда калды. Макул. Даярсызбы? Ба. Кимге беребиз? Бема, Орок, Панорама. Жок. Жок. Азыр бүт, азыр кишилер көргөндө айтат окшойт, бул сволочь бүт шаарды моундай объездил депчи. Мындай камыр кармап алган деппи? Жок, бул киши билбейт окшойт. Жок, Панорамага барып, смогту көргөзгөнгө. Смогту берүү. Бектемир Юсупов билбесе, каяктан Орок билсин? Кимди билесиз? Ошону. Большие сиськи Бакай ким ал? Мен ушунун номерин жазып алайынчы анан. Мүмкүн, Бектемирден жооп ала алган жокпуз. Кандайдыр бир романтиктүү бирөөлөрүм барбы? Сиз билген жана контакттардан. Бүт немени билгенби, көп окуган кишилер. Окуган, билген, может. Азыр эстейинчи. Бакай сискиден эстей албай жатат, эстеп кетпедим тигилердичи азыр. Гүлнара Тойгонбаева. Жок, балким чалып көрөлүкпү? Может? Давайте. Билет. Кеттик. Так, каякта? Тойгонбаева. Кайсы? Эки номер бар экен, азыр бар экен. Жок, бияка эле чалар, биякта сүрөтү бар экен. А, официал экен, официал. Жанагындай Адил Кайыпов чалып атат деп албай койдубу? Тиги сыйкырчы мурда бирдеме алдап кетти депчи. Алдайсызбы дагы? Алдап кетем азыр. Кеткенде, передачадан кеткенде саатыңыз тур деп кетем, тамаша. Техничкалар жоголбойбу? Абоненттин телефону өчүрүлүп. Билет, көрдүңүзбү? Дагы экинчи номерге чалайык. Еще раз керек эмеспи? Жок. Кетти. 40 секундда билесиз, э? Азыр. Ромеонун фамилиясы. Эже, сөз. Алло? Алло, Гүлнар эже, кандайсыз? Да, подойди. Это я, Адиль. Адиль, как у вас дела? Ой, Адиль. Миракл. Да, Гүлнар эже, мен это передачада отурам да, анан биякта суроо бар. Ромеонун фамилиясы кандай? Ким фамилиясы Ромеонун? Please, эже, please. Господи. Да. Семья, как же? Да, Барабастовы, кто там? А, пожалуйста. Две семьи. Да, я знаю. Гүлнар эжекеси чочуп кетти окшойт азыр, Адилди кесип атабы деп. Кайра чалбайбы че то? Надеюсь, помощь нужна деп. Да. Блин, это бул передача бүткөндөн кийин бүтүп баратат, чалып айтыш керек экен да. Мен келемин да. Жок, эже, мен Бектемир, бул съемка болчу, эже, бул мындай болчу, мен ушундай жиндирээк болом мындай кичине. Адил мырза, сизде жооп ала алган жокпуз, ушул эле суроо боюнча калсын. 30 секундаңыз калды. Кимден баштайбыз? Так, бар, сизде варианттар барбы? Кимге чалыш керекпи? Азыр ушу ойлоноюнчу. Ойлонуңуз жакшылап, мен пока Мындай издей умный берейин. адамдар жок экен да окружениядачы, мындай даңк медаль менен бүткөн кишилер бирок бар, бирок мен ушу эстей албай жатам да азыр. Бизде акчалай сыйлык бар, эгерде суроолорго туура жооп берсеңиз. Анда мен азыр өзүм жооп берем. Тамаша, тамаша. Жанара коньки. Жанара конькиден уже эсимде жок. Бизде эгерде утсаңыз, акчалай сыйлыктар бар. Кыска болуп калды да. Ушунча кыскача гонорар окшойт, э? Кыска болуп калды да. 100 сомов есть, 100 сомов есть, я просто стол ушел. Бул жерде контакт бар экен, Казы деген ким? Казы, Казы менин тууганым Казы. Билеби, билбейби? Жок, ал билбейт, ал билбейт. Сизде мүмкүн варианттар барбы? Бир бала бар, бирок ал орусча сүйлөйт, бирок күлкүнүчтүү болот окшойт азыр сүйлөп, кыргызча ага чалсамчы, кандай дейсиз? Ал дагы мындай Өзүңүз. Деп сүйлөйт. Бирок билип коюңуз, 30 секундаңыз калды. 30пу, э? 30 бар да, елки. Бул еще биз азыр сонун болуптур, муну записать этиш керек, анткени биз сүйлөшкөндө ал мындай «жирная скотина» деп сүйлөйт, ушунча сүйлөйбүз да. Бирок бул алкаш бала да уктап атат. Алло, салам, Доня, кыргызча айт, мен передачадамын. Стой, стой, подожди, подожди, я на передаче, кыргызча сүйлө. Ромеонун фамилиясы эмне? Батыраак, скотина, быстрей. Роман фамилиясы? Ким? Роман? Ромео, Ромео, кретин. А, Ромео Капулетти. Все. О! Давай. Жок, кетти, экинчи жооп алдык, жакшы. Сонун айтты, э? Кандай? Куттуктайм. Жирная свинья дейт го. Мен айтпаймынбы, мен ушул бала менен ушундай сүйлөйм. Да, менимче, сиздин өзүңүз эле контакттарга чалган кызыктуураак окшойт да. А сизди тааныбагандар че то «Адил эмнеге чалып атат?» депчи. Ошо Гүлнар эже өзү чочуп кетти окшойт, мондай эмнеге чалып калды деп. Куттуктайм сизди. Рахмат. Экинчи суроонун жообун алдык. Мага күлкүнүчтүү болду, азыр кечиресиз, немеди, күлкүнүчтүү, постоянно ушул бала менен чалышканда мен айтам да, там мен алкаш деп айтам да, алкаш, костыль, сен өлө элексиңби деп. Ал мени «ты жирная скотина, свинья», азыр ушундай эле айтты го, «Салам, жирная свинья, кандай?» дейт го. Анда эмесе экинчи суроо бүттү, үчүнчү суроого өтөбүз. Үчүнчү суроо. Адил мырза, даярсызбы? Мен даяр. Бизде 30 секундда. Үчүнчү суроо: пушап деген эмне? Эми менде кыздар, мен өзүм айта берейинби неме? Да. Менде кыздар иштейт да, мен немедечи, анан пушап бул мону мамалактардын бирдемеси да, мындай кармай турганчы, туурабы же ал эмес? Эми сиз билсеңиз да, бирок эми биздин туура контакттарыбыз да. бар. Туура, иә. Сиз билсеңиз эле жетет бизге. Жок, туура эле да, пушап деген ошо да, поддержка да кубалактарыбыз. Менде дагы пушап бар, көрөсүң. Так, эми ачып бериңиз бул суроого. Кимди издесек? Жайнагүл Чаткүл. Жок. Нет, э? Жанара, Кыргыз фильм. Бул ким эле бул? Өзүңүз. Продюсерби кыргыз фильминде? Кантип чалын тияка, пушап деген эле. А может, Жолдош НТС? Жок, Америкага учуп кеткен. А, учуп кетти да. Ал ооба, ал сол, ал дагы ушундай дос болом, эй, журналист меня деп. Жанындачы Жолдош Пушечка дейт го. Ушул эле. Ушул эле, а. Экинчи номер. Экинчи номери да. Просто тот официал да, бул пушечка деген. Заказ четверг. Жок, ал заказдан кантип мен? Бүгүнкү четверг, бүгүнкү заказбы? Да. Игорь Крутой. Игорь Крутой. Тамашалап атам. Жок, тиякта бар Игорь Крутой, бирок тиги Крутой эмес, Бишкектин Крутою да. Так, бизде ким? Кализа Баду. Жок. Камиладан алтоо бар экен. Камила, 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 блин. Бүт баары көргөн айтат окшойт, сволочь, эмне деген бала деп. Ты сам вспоминаешь вообще, да? Э, сам. А этот кондитер Джипара. Тиги пирожныйларды жакшы кылат окшойт ал кыз. Кыз Жибечкадан бешөө бар экен. Эй, кыз Жибек бул ассистент да болчу кыз. А, түшүнүктүү. Так, бизде ким? Ляля Баду. Нет. Тоже билбейм. А Макс Танаевка чалып көрөбүз. Кеттик. Кеттик. Эмне дейм, эмне? Так, пушап деген эмне? 30 секунда батыраак. Почему я именно звездам звоню? Макс, Макс, братан, братан, кечир, кыргызча передачада отурам. Пожалуйста, умоляю. Пушап деген эмне, айтып коесуңбу? Эмне? Пушап, пушап деген эмне? Пушап? Да. А, пушап бул, айта берейинби? Ооба. Кыздар төшүн чоңойтуп мындай. Ооба. Атайын кийет да. Всё. Рахмат, рахмат, братан, рахмат. Все. Менде контакттарым көп анан. Не, полезный турбайбы бүт баары. Куттуктайбыз. Рахмат. Жок, ушу айтпадымбы, менде дагы бар деп, карасаңыз десем, карабай. Да, Макс Найф аркылуу биз үчүнчү суроого туура жооп алдык. Анда эмесе кийинки суроого өтөбүз. Так, Адил мырза, төртүнчү суроо. Сизде 30 секунда дагы калды. Dictionary деген эмне? Dictionary. Англис тилинде айтылганбы dictionary? Dictionary. Мен өзүм билбейм, бирок билем окшойт. Издейбиз. Издейбиз. Dictionary. Келиңиз. Кайга кирип кеттик? Фокусниктерге баягы кирип кетет экен да, кайсы жака, кайсы жака. Опасно. Да. Контакт алып, бир нерсе тиги башка жерге кирип кетсеңиз, передача токтоп калат окшойт. Карап атып сиз. Бул эмне деген фокустар деп. Да. Мен коркуп атам өзүм отуруп. Че-то мен суроолорума өзүм жооп таппай калып атам да, блин. Өзү билбей калса экен деп атасыз го деп, э? Мона Пушка деген ким? Жок, ал dictionaryден точно. Билбейт. Башка нерсе билбейт. Мойка Куба. Жок. Банядагы пилинг эмеспи? Жок. Машинаны жуутуп. А, машина, да? Эмеси бар. МК 11 жарайт сити. Ушуга чаларыппы? Билеби? Бирок билбейт окшойт же билеби, билбейм. Dictionary. Же сурап көрөлүкпү? Сурайсызбы? Бирок мен Сиз өзүңүз кимден, сизде вариант барбы? Бир досум бар, бирок кыргызча. Ну, сурай бериңиз. Мика, может, Мике мне позвонить? Мика. Бир неме бар да, досум, ал точно айтат. Балким, точно. Балким. Мика, 30 секунда. Эй, кет. Азыр. Таң калат окшойт, мен кыргызча эмне үчүн сүйлөп атам. Алло. Мека, Мека, салам, салам. Мен передачада отурам, кыргызча сүйлөш керек. Англис тилинде dictionary деген эмне? Dictionary, братан, что такое dictionary? Я не знаю. Нет! Деп ойлоп калды, че то блин, шыбайың кыйнап кетти деп биякчы, блин. Билбей турбу, елки. Келиңиз, бир бала бар, ошого чалып көрөлүк. Аты Эржан. Ал эмне иш кылат? Ал өзү банкта иштейт, бирок тиги вайндарды тартат Бишкекте. Чала береликпи? Чалыңыз, 20 секунд. Dictionary туура эле айтып атабызбы же Discovery эмеспи случайно? Discovery. Dictionary, э? Диснейленд эмес. Эржан, Эржан, салам, Эржан, салам, кыргызча сүйлөп атам, передачадамын. Dictionary англис тилинде что это такое? Dictionary. Dictionary, dictionary. Dictionary, что такое? Да, а эмне? А, быстрей! Ой, А! что такое на английском, а? Ал өзү билбей ар жактан сурап аткан. Эржан Адил мырзанын 10 секундасын жеп койду, андыктан сизде 10 секунда калды суроого. Кийинкисинде ким сизде, дагы кимде бар вариант, ойлонуп көрүңүз. Англисче билген киши. Да, мүмкүн болсо 10 секунданын ичинде түшүндүрүш керек. Орус кишилер бар, бирок аны кыргызча сүйлөйм де. Убактыңыз бар. Ал менин ассистенткам Катя Екатерина, бирок кыргызча. Мүмкүн болсо тезирээк. Жок, бирок ал бир түшүнбөй калат да, кыргызча dictionary деген эмне Нет, а десе. может, орусчасын айтат. Жок, ал түшүнбөй калат. Орусча айта бергиле, попробуйте. Менин ассистенткам Катяма чалып атам, 10 секунд бар. Уктап атат. Катя, привет, пожалуйста, по-английски, что такое dictionary, скажи, ответ, dictionary. Такое что? Dictionary. Dictionary? Да, быстрей! Мен чемпионмун. Бирок бул айтпак дегенде өчүп калат, чалат окшойт, түшүнбөй калды окшойт. Я даже не сказал, айткан жокмун, мен передачадамын просто. Ай, dictionary десе, ха десе, все, оюн болуп калды го сразу. Адил мырза, Эржан, Мика. Катя. Катя болгон 30 секундаңызды жеп таштады. Куттуктайм сизди, жеңилип калдыңыз. Чоң рахмат. Бир эле суроо калган, ошого жооп берсеңиз, мен кетмекчиз. Ушул эле акыркы суроо болчу. Акыркы суроо болчу. Төртүнчү суроо бүтмөк, бешинчи суроого өтмөкпүз. Жалко. Канткен менен бүгүн дагы төрт суроого жооп бердик, төрт суроого жеттик. Кудайым буюрса, кийинки берүүлөрүбүздө дагы сизди чакырабыз, ошондо жетет болушу керек. Назарыңыздарга кыргызга аттын кашкасында белгилүү фокусник Адил Кайыпов болду. Сиздерге чоң рахмат. Андыктан бүгүн Адил мырзага чалыңыздар, көбүрөөк сураңыздар, эмне болуп, тынч элеби депчи. Баардыгы жакшы Адил мырза менен. Сиздер менен «Авторитет» берүүсү болду. Эмкиде көрүшкөнчө сак саламат туруңуздар.